Ассалому алейкум, туугандар! Жакшы кара байыр кыргыз жылкы тай издегендерге мына ушу Адылдын ушул жерде тайын көрсөтүп берейин. Кайман аты Шторм деген тай экен, достор. Баягы узун бел, кабактуу. Бастырчы, бастыр, Адыл, тайды бир аз жакшылап көргүлө, андан кийин маалыматын алып берейин, достор. Баягындай чымыр дене экен да, денелери да аябай катуу, кабактуу, туяктары да чоң туяк. Адыл, тай боюнча маалымат бер. Тайдын теги каякта, жашы канча болду? Жашка 1 жаш чыкты уже, жашка 1 жаш да. Тай Бишкектен келди, аке, бир жума болуп калды мага келгени. Узун, жакшы, менчи боло турган жылкы, субагай. Белдери да узун экен, достор, чынында бели узун жылкы экен. Кабактары да өтө сонун экен. Буттары, ден соолугу жакшыбы тайдын? Таза, аке. Ат кылам деген адамдарга, кийинчиге дегендерге. Кабагы азыр эле, достор, чоң атка окшоп турат экен, жаныбар. Кабагы бөлөк жылкы экен. Бияка тартчы, бияка каратып койчу башын. Буттары баары таза экен. Мунун баасы канча болот, Адыл? Мунун баасы, аке, 115 000, кеми бар. 115 000, кеми бар. Доставкалар болобу? Доставка кылып берем. 115 000, кеми бар экен, достор, доставкалар болот экен. Мунун боюн өлчөгөнсүңбү? Жок, 1,40 плюс минус бою. Тайды лимузин деп коюш керек экен да.